Салам, достор! Бул тасмадан биз YouTube каналынан кызыктуу видеолорду кантип өзүбүздүн телефонубузга көчүрүп алууну үйрөнөбүз. Анда баштадык. Биринчи биз телефондо Play Marketке киребиз. Эң үстүндөгү издөөчү жолчого «Видео скачать» деп жазабыз. Ушундай программалардын ичинен «Видео скачать» деген биринчи программаны тандайбыз. Телефонубузга орнотсок, ушундай болот. Андан кийин YouTubeга киребиз, өзүбүзгө керектүү видео издейбиз. Мен, мисалы, өзүм жүктөгөн видеону басып атам. Мисалы, ушул видеону бастым, ал ачылат. Анын жогору жагында ушундай стрелка бар, ошону басабыз. Бизге ушундай терезе ачылат. Мунун эң үстүндө «Копировать ссылку» дегенди басабыз. Бизге видеонун ссылкасы копирование болот. «Видео скачать» программасына барып, аны ачабыз. Анын үстүндө «Поиск» жана «Веб адрес» деген бөлүмдөр бар. Поискти басып туруп, бизге керектүү теманы астындагы жолчого жазабыз. Мисалы, глобус. Издетебиз. Ушундай чыкканда скачать этип, ушул баскычты басып. Экинчиси — веб адрес. Астындагы жолчого биз баягы ссылка кылган видеонун ссылкасын түшүрүп, вставить этебиз. Андан кийин скачать басабыз. «Скачать» деген көк баскычты басабыз. Көчүрүлүп бүтөт. Көчүргөндөн кийин ушул экинчи катардагы «Открыто» деген узун баскычты басып, ушундай терезе ачылат. Папкалар, ошону басабыз жана бул жерде биринчиси телефондун өзүнүн памяти, экинчиси бул карта память. Каалаганыбызга ачып туруп, биз каалаган папкага вставить этип коебуз. Мына, сиз да эми YouTubeтан видео жүктөй аласыз. Видео жакса, лайк. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.